Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге Ош шаарынан, центрден сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Бул квартира нак акчага сатылат же болбосо ипотека жолу менен деле сата берет, же болбосо кимиңиздердин бир бөлмөлүү же эки бөлмөлүү квартираңыздар болсо, ээси менен сүйлөшүп, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот, достор. Так, достор, мен турган жер Ош шаары, центр, Ак Кеме соода борборун билесиздер, үч этаждан турат. Мына өтө тарабы жилой. Демек, ушул Ак Кеме соода борборунун эле артына өтсөңүздөр, мондой чоң детский площадкасы бар. А бул Ак Кеменин экинчи блогу. Сатылуучу квартирабыз ушул блокто, тогузунчу этажда. Туугандар, мына эшикти ачып, квартирага кирип келе бересиздер. Үч бөлмөлүү полноценный квартира, квадратурасы 83, техпаспорт бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт, центральный. Кире бериштери анан моундай санузелдери теплый пол, туугандар, эске алыңыздар. Азыр, мисалы, мына конок бөлмө, ушул комнатадан, бөлмөдөн баштай берейин. Мага эмнегедир жагып атат, өтө бир өзүнө тартып турган бөлмөлөрдүн бири. Көрдүңүздөрбү, жаркырайт го өзүнчө эле. Вложение кылыштын кереги жок, аны кылыш керек, муну кылыш керек деп отурбайсыздар. Келесиздер, жашайсыздар, келесиздер, жашайсыздар. Экинчи комнатага кирсек, бул детская комната, балдардын уктоочу бөлмөсү. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына, туугандар, бул жак взрослая комната, мындай бош орундуктары менен. Караңыздар, шкаф сонун жасалыптыр до потолка. Жакшы, сонун экен. Так, эми санузелдерин көргөзүп кое берейин, ушунча болуп калды. Стиралка, мына бүт баардыгы ушул жакта. Жаркыраган сонун квартира экен. Мына. Так, мына холодильник, бүт баардыгы ушул жакта экен, достор, көрдүңүздөрбү? Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Эки бөлмөлүү, 83 квадрат метр, баасы болсо 130 000 долларга бааланды. Плюс мына майда чүйдө бүт баардык буюм тайымдар калат, эске алыңыздар. Анан бир бөлмөлүү, эки бөлмөлүү квартираңыздар болсо, акчасын келишип, алмашып алсаңыздар дагы болот, алмашуу жолдору дагы бар. Мына, сонун квартира экен. Караңыздар.